وعازم مزيل النجس صلى معه ولم يعد. Эми кийимине же денесине нажас тийип калды, ошону кетире турган эчтекеси жок калды. Бул адам кантет? Эгер суу жок болуп, даараты бузулса, таяммум үйрөндүк биз. Эми даараты деле бар, гусулу деле бар, бирок колуна, денесине же кийимине нажас тийип кетти, малдын тезеги же дагы башка бир нерсе тийип, ошону жууй турган суу жок болуп калды же башка бир кетире турган каражат жок болуп калып, ошол адамдын кийими жана денеси же экөөнүн бири нажас болуп калды. Бул адам эмне кылат деген маселе. Түшүнүктүүбү маселе, туугандар? Мына ушундай маселе. Жайлоодо жүрөсүң, таарат кептеп, бир нерсе кылдың, таяммум кылдың, анан ушундай колуңа тезек тийип калды, кетирейин десең кетпей атат, жуусаң суу жок, башка жок. Эмне кылыш керек? Денеге, кийимге жабышкан нажасты кетирүү үчүн нерсе таппаган пенде ошол жуккан нажас менен окуй берет, кайтарып окубайт. Кетире албасаң, ошо менен окуй бересиң, кайтарып окубайсың. Эмне үчүн кайтарып окубайсың дегени, ошол убакытта колуңан келгени толук аткардың деген сөз болот. Инсан ошол иш боюнда важип болгон убакытта колдон келген ижтихадын кылып, аракетин кылат, ошол нерсеге жооп берет, андан ашыка жооп бербейт. Андан кийин суу келип, кийими таза болуп калса, кайра кайтарып окуп ал, баягы ушинтип окуган болчуң деп айтылынбайт. Ал убакыт кетти, поезд кетти деген маселе. Шарият өтө жеңил, эгер туура түшүнсөк. Пайгамбарыбыздын "Яссиру ва туассиру" деген сөзү бар. Шариятты жеңилдетип айткыла, оор кылып айтпагыла дегени, бул шариаттын кээ бир мүчөлөрүн, кээ бир нерсесин бузуп, бузгула деген эмес. Бул шариаттын болушун болгондой айткыла дейт. Себеп дегенде, пайгамбарыбыз "Ад-дину юсрун", дин жеңил деп айткан. Дин чындыгында жеңил, туугандар. Болгон өзүбүз өзүбүзгө кыйындатып алабыз. Кийими менен эле чыгып калса, айтышы мүмкүн, алмаштырып албайт, бирок алмаштыра турган кийими дагы жок экен, суусу дагы жок экен, эчтекеси жок экен, эмне кылат? Же суусу бар экен, аны кийимин жууп койсо, иче турган суусу калбай калат экен. Ошол убакта эмне кылат? Ошол менен намаз окуй берет, андан кийин кайтарып окубайт. ولم تجز عاريا وربع ثوبه طاهر وفي أقل منه الأفضل معه. Эми бул жабышканы азыраак болушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн, бирок суроо келип калат: ошол кийимди чечип таштап туруп, жылаңач окуй берсе, кандай болот? Кийим тазалаш керек экен, эч ким көргөн жери жок, эл дала, эрме чөп же капкараңгы түн, же залдын ичиндесиң, эч ким, токойго кирип алып, эч ким көргөн жери жок, баардыгын ыркытып, жылаңач окуй берсем, кандай болот деген суроо туулат. Ага дагы жооп берет шариятыбыз. ولم تجز عاريا وربع ثوبه طاهر وفي أقل منه الأفضل معه. Кийиминин төрттөн бири таза болуп туруп, кийимсиз намаз окуган таптакыр дурус эмес. Кийимдин бөлүктөрү, мына, мисалы үчүн, жең өзүнчө бир кийим деп айтканбыз. Ошол жеңдин төрттөн бири эле таза, калганынын баары кир, нажас болуп калган. Шунун жабасы ийген, ушундай кылып жабасы ийген, балам көтөрүп жабасы ийген, ушундай. Башка кийимиң жок, мисалы үчүн, мына бул жабыштырган кийим да. Анда ошол кийимдин төрттөн бири таза болуп, калган нажас болуп турса, анда ушул кийим менен намаз окуганы милдеттүү болот. Жылаңач окусаң, болбой калат бул убакытта. Эмне үчүн? Себеп дегенде, зарылчылык жок, беймаралчылык убакытта биз кийимдин төрттөн бири нажас болсо, ошону кечиримдүү деп билгенбиз. Кийимдин төрттөн биринен аз болгон болсо, төрттөн бири жана төрттөн биринен аз нажас болгон болсо, кеңирчилик убакытта кийимдин баардыгын таза деп өкүм бергенбиз. Ошондой эле зарылчылык болгон убакытта кийимдин төрттөн бири эле таза болсо, кийимдин башкасын дагы таза деп эсептей беребиз. Бизде эреже бар: кеңейсе тарыйт, тарыса кеңейет деген. Кеңейсе тарыйт, тарыса кеңейет деген. Кененчиликте аз эле нажас болгон болсо, аны жокко эсептесек, ал эми тарчылыкта көп нажас дагы жокко эсептейбиз. Ушул кийими төрттөн бирин таза болуп туруп, калганы кир болуп туруп, жылаңач окуса, намаз кабыл болгон жок, сатыр жабылган жок деп айтат. Эми эми төрттөн бирден азы таза экен, төрттөн бири таза эмес, кичине эле жери таза экен, ондон бири таза экен же кийимдин баардыгы кир экен, почти баардыгы нажас болуп калды же төрттөн бирден азы таза болуп калганда нажас болуп калды. Эмне кылат десе, анда жылаңач окуганга уруксат берилет дейт. Бул убакта жылаңач окуганга уруксат берилет, бирок ошол кийим менен намаз окуган жакшыраак деп айтылган. Эмне үчүн? Себеп дегенде, кийим кийүү, авретти жабуу намаздын ичинде дагы милдеттүү, намаздын сыртында дагы милдеттүү. Ал эми кийимди таза кылып, нажасы жок кийүү намаздын ичинде гана милдеттүү, намаздын сыртында милдеттүү эмес. Намаздын сыртында орозо тутуп атканда кийимиң таза болсун деп айтпайбыз. Ажыга кетип атсаң, кийимиң таза болсун деп айтпайбыз. Же пайда кылбасаң, кийимиң таза болсун деп айтпайбыз. Демек, кийимдин нажастан таза болуусу намаздын ичине гана байланган парз болсо, ал эми авреттин жабылуусу намаздын ичинде дагы, сыртында дагы парз болот. Демек, намаздын ичинде дагы, сыртында дагы парз болгон нерсени жогору коюу намаздын ичинде гана парз болгон нерсеге караганда албетте акылга сыя турган. Ошон үчүн кийимдин баардыгы нажас болгон болсо, анда ошол кийим менен намаз окугандыгыбыз жакшыраак деп айтабыз. Бул жылаңач болгон адам руку, сеждеге барып намаз окуса болот, туугандар. Бирок жылаңач окуган убакытта руку, сеждеге барбастан, ишарат менен окуган жакшыраак деп айтылган. Азыр ушул маселе боюнча үч сүрөт бар. Эң жакшысы кандай? Эң жакшысы ошол нажас кийим менен окуп туруп, руку, саждага барган эң жакшы. Кийимдин баардыгы нажас болуп калды, таза жери жок калды. Эмне кылат? Ошол кийимди кий дагы, руку, саждага барып, намазыңы нормальный окуп бүтүргөн эң жакшы. Экинчиси, кийимди чечип таштайсың, бирок намаз окуйсуң, намаз окуганда руку, саждага барбайсың. Олтуруп алып, ишарат менен окуйсуң. Отурганда кандай? Кыбыланы карайсың, бутту кыбылага созо бересиң, эки колу эки санын ортосуна коюп туруп, авретиңи жабасың дагы, анан кыбыланы карап, ушинтип ишарат менен окуй бересиң. Үчүнчүсү, кийими жок намаз окуйсуң, бирок руку, сажданы жайына коюп окуйсуң. Бул эң адепсиз бөлүгү. Кээ бир кайсарлар бар, антпесең болбойт, мынтпесең болбойт, мен аз эле көлдө жылаңач жүрөм, мага боло берет деп, жылаңач намаз окуйм десе, мейли, сен антип окусаң деле макул деп айтабыз, бирок жакшысы жылаңач окусаң, олтуруп оку. Бирок андан дагы жакшысы кийимиңди кийип, руку, саждага барып окуган эң жакшы деп айтабыз. Эми тагдырга жазылган болуп, Ысык Көлгө барып, сууга түшүп атсаң, кийимдериң келип мародерлор уурдап кетсе, ошентип 15 жылдан жылаңач калдың, шерменде болуп, эмне кыласың? Намаз убагы келсе, эми Кудай сактасын, жылаңач адамдардын баардыгы ар жерге тарап туруп, ар ким өзүнчө окуйт. Уят болот эми чогулуп окуп аткан. Таштын биягына барып, дарактын биягына барып, наркы өтүп, ар кимиси чачылып, намазды ар ким өзү менен өзү окуйт. Анан жок, биз исламга келгенбиз, пайгамбарыбыз айткан, жеке окуган намаздын жамааты 27 сообу бар. Биз жамаат менен окуйбуз. Баардыгы жылаңач элестетти. Дикий пляжда. Десе, анан эми жамаат менен окуба деп айтсаң, байлай калдың, анда окуй бер деп айтабыз. Бирок имам арасына чыкпасын деп. Ошо баарыңа бир сапка тизилип алып окуй бересиңер деп айтабыз. Астыга чыксаң да абийире кетип калат.